Кутман кеч барыңыздарга! Караколдун дагы бир кооз жериндебиз, Элина. Мындай сонун бизде ак кайыңдар өскөн сонун сквер бар. Ушундай сонун, кышында да аябай кооз болот бул жер. Светтер күйүп, жердин баарын ак кар басып, сонун да. Ар жылдын ар мезгили өзүнүн сулуулугу менен, өзүнүн касиети менен, ушундай көрктүү, сыйкырдуу жомоктогудай сонун жашоодо, тынч өлкөдө, ушундай ынтымакташкан сонун өлкөдө жашайбыз. Аябай ыраазымын жараткан Кудайыма, ушундай Кыргызстанда, көлдүн жээгинде, ушундай жерде жашап, Сибирян Wellness компаниясында иштеп жатканыма абдан кубанычтамын. Мендей пенсиядагылар оорудум деп, оорулардын айтып түгөтө албай, ар кандай проблемалар менен башын оорутуп, ушундай бир башка негативде жүргөн болсо, мен ар дайым позитивде, монтип неберелерим менен бирге жүрөм, Элиночка, бийге барабы, окууга барабы, там конкурсу болобу дегендейчи. Азыр Галина, жогоруда айттыкпы, унутуп калдым, кайсыга катышып атасың азыр? Английскийге, анан бийге. Азыр эми английский каникулда да болуп атабы? Ооба. Кайсы айга чейин деди эле? Август. Август. Бир эле ай эс аласың, э? Ну, эс алып, айылга барып турат, конокторго барып турат, көлгө барып турабыз, жайлоого барып турабыз. Ошол эле учурда өзү дагы жанагыдай занятиясын улап барып окуп, билимин жогорулатууда. Мына, күн сонун бүгүн, шамал болсо да, биз üşүсөк дагы, кубанып, сүйүнүп, ушундай ырахат алып атабыз. Мындай жаратылыштын ооздугу сонун. Ошол бул биз азыр бул компанияда, мисалы, иштегенде пенсия да алабыз, бияктан айлык да алабыз, ден соолукту чыңдайбыз, балдарыбызга, неберелерибизге ушундай сонун мүмкүнчүлүктөрдү көрүп, ушул биздин витаминдерди, минералдарды баарын колдонобуз, шампунуна чейин, дагы эмнесин колдонобуз, зубный паста, баары жакшы. Анан дагы биздин чөйрөдөгүлөр дагы кошулуп алып атат, өздөрү катталып, өздөрүнө мүмкүнчүлүк, процент 5, 10, 15, 25% скидкаларды колдонуп атат. Жана дагы компаниянын өзүнүн берген көптөгөн мүмкүнчүлүктөрү, план маркетинг боюнча дагы гранттарга чыгып, зарплатага чыгып атабыз. Эң сонун мүмкүнчүлүк. Буюрса, Леничкам да бизнес партнер, Леничка, буюрса, кайда барабыз? Саякаттарга бирге барабыз, э, балам? Ооба. Кандай? Ооба, рахмат. Бирге барабыз, айтпайсыңбы, бирге барабыз? Бирге барабыз. Буюрса, Кудайым буюрса. Ооба. Жакшынын тилегин берет дейт, пенденин оозунда болсо, Алланын кулагында болот дейт. Ушундай күндөрдү, сонун күндөрдү ырахат алып, ар бир нерсеге сүйүнүп, шүгүр кылып, бар дебей, жок дебей, ушу Кудайымдын берген ырыскысы менен ушундай сүйүнүчтө, кубанычта, байлыгыбыз, балдарыбыз, өзүбүздүн ден соолугубуз, жергебизде тынччылык, токчулук болуп турса, ошол эле бизге эң жетиштүү, эң сонун байлык деп эсептейм. Барыңыздарга кутмандуу кечиңиздер менен. Кечиңиздер менен.